имамдыктан сизди бокс куткартты го. Мен эмне болом деген кезде сен имам боласың дейтин эди да. Бир ауылдан бир трактор алып берем, сен имам боласың, сонун мен сол трактор менен жумуш иштеп, мешитте жумуш иштеп, сөйтип жаның багасың дейтин маган. Атасынын баласы атанасынан алыс па? Жок, алыс деп айта албайм. Өйткени бул өзүм жалпы казакый тарбия алып өскөндөн кийин диндин тарбиясын алгандан кийин ул жоопкерчилик, аманат деген нерсе бар го. Әке шешенин ыраазылыгын алуу деген нерсе бар. Сол үчүн мен ал жерде аны жакшы түшүнөм. Өйткени мен де балаларым өсүп келатыр. Өйткени эртең алар менин айтканымды эмес, истегенимди истейт да. Ата-анаңыздын алдында перзенттик борушуңуз толук өтөлдү ме? Жок, аны мен